Достор, баарыңыздарга ассалам алейкум. Бүгүн бизде 75-видеоролик. 75 күндөн бери торговля кылып, обучение кылып келатабыз трейдингден. Жана бүгүн биз сиздер менен, достор, авторский стратегия и также бүгүн технический анализ менен торговля кылабыз, достор. Биринчиден, биз сиздер менен торговлябызды баштап атканда, как обычно, биз сиздер менен платформаны настраивать этишибиз керекпиз. Бул жактан биз 15-30 секунддук таймфреймди анализировать этебиз и также свечной графикти биз сиздер менен коюшубуз керекпиз да. Не линейный, не барный, не хайкин аши, а именно свечной график менен торговля кылышат жакшы болот, достор. Анткени баардык анализдер, баардык стратегиялар ушул свечной анализде көрсөтүлүп үйрөтүлгөн, достор. Итак, торговляга отурганда биз сиздер менен биринчиден бул жерде стратегияны коюшубуз керекпиз да. Канча баланс көбөйтөбүз и канча убытокко түшүп кетиши мүмкүнбүз да, ошолордун баардыгын тактап алып, анан торговлябызды башташыбыз керекпиз. Биринчиден, мен сделкамды 1 мүнөттөн ачамын. Минимальная сумма инвестиций менде 7000 сом болот, достор. И экинчи менин лимитим, получается, азыр 2 469 000, и мен бул торговлямда 2 500 000ге чейин жетишим керекмин да. И жана если каким то образом бизде сделкалар минуска жабылып кала турган болсо, анда биздин лимитибиз 69 000 болот, достор. Если 2 400 000ге чейин түшүп кетсе, анда торговля токтойт, достор. Итак, стратегия. Торговлябызды биз технический анализ менен кылабыз. Эгерде сиздер новичок болсоңуздар, анда билген стратегияңыз менен торговля кылыңыздар да. Либо по уровням, либо же бизде тренд болот, ошо трендтин артынан эле биз сиздер менен сделка ачышыбыз керекпиз да. Простой стратегия мынакей. Биринчи валютная пара швейцарский франк, японская иена болот. Бул жерден сделкамды мен покупкага ачамын, достор. Эки сделка менен 1 мүнөткө сатып аламын. Эмнеге бул жерде мен покупкага ачып атамын? Бул жерде сделкабызда, бул жерде бизде тренд восходящий болуп атат. Биздин мореки RSIбыз, көрүп тургандай эле, үстүгө өсүп баратат, үстүгө көздөй да. Ошондуктан мен бул жакта сделкамды покупкага ачам. Ближайший уровень бизде мынакей, уровень сопротивления биринчи бул жакта экен, далее экинчи уровень бул жакта. То есть бул жакта азыр биздин трендибиз восходящий болгондуктан, биринчи уровеньдерге чейин жетиши керек да. Мынакей, биринчи уровень бул жакта болот, ушул уровеньге жетиш керек. Ошондуктан мен бул жакта покупкага ачтым. Сделкабыздын жабылышына 15 эле секунд калды, и байкашыбыз боюнча, достор, сделкабыз успешно плюска жабылды биринчи. Отлично, сделкабыз плюска жабылды, достор. И айтып кетмекчимин, биздин Телеграм ачык группабызда бизде күндө торговля болот, и ушул сигналдарымды ушул жактан алсаңыздар болот, достор. Эгерде сиздер новичок болсоңуздар, биздин VIP чатыбызда эки маал торговля болуп турат. Мынакей, бүгүнкү биринчи сессиябыз бизде 15:00дө башталды. Бир, эки, үч сделкабызды подряд плюска жаптык, и биринчи сессиябыз бүттү. Болгону бир 20 мүнөттөй эле торговля болду, достор. Бир күндө приблизительно бир сааттык эле убакыт кетет да. Убакыт күндүзү саат 3тө болот биринчи сессия жана экинчи сессия кечинде саат 9да. Кошула алгыңыздар келсе, ссылка комментариянын башында болот, ошол жактан катталасыздар, достор. И бул жактан Телеграмдан менин Телеграмыма жазсаңыздар эле, бесплатно кошулсаңыздар болот. Данный момент азыр бизде конкурс болуп атат, достор. 10 киши бесплатно менин VIP чатыма кошомун. Бесплатно кошулуп алсаңыздар болот, акча төлөбөйсүздөр. Болгону катталасыздар и катталып эле торговляңызды баштасаңыздар эле, бесплатно бот жана VIP чатка кошулсаңыздар болот. Экинчи сделкамды валютная пара евро, японская иенадан ачамын. Бул жерден пониженияга эки опцион менен. И азыр байкап турганымдай эле, бул жерде бизде уровень бар экен: уровень зеркальный поддержка жана уровень сопротивления. Эми мындай карап көрөлү. Бизде мурда бул жакта, көрүп тургандай деле, графиктер көп жолу отскоктор болуптур эле. Мурда поддержка болуптур эле. Бул жакта графигибиз, мынакей, отскоктор болгон. Азыр болсо бул жакта графигибиз бул уровеньди пробой кылгандан кийин, бул астыңкы уровень поддержка уже сопротивление болуп калды. Мынакей, биринчи жолу келди астыдан үстүгө. Бул жакта дагы астыда уровень бар экен. Бул жактан отскок берди продажага. Далее азыр данный момент графигибиз кайра ушул уровеньге келди, и ушул жактан биз 1 мүнөткө сатабыз, достор. Акыркы секундтар, и бул сделкабыз плюска жабылды, достор. Болгону бир үч пунктка плюска жабылды. Отлично. Кайрадан эле ушул эле валютная парадан биз 1 мүнөткө продажага ача беребиз, достор. Анткени биздин стратегиябыз бул жакта сакталуу деле турат да. Уровень пробой боло элек, ошондуктан дагы бир жолу пробойго эмес, а продажага ача беребиз, достор, на отскок. Отлично, достор, экинчи сделкабызды дагы плюска жаптык. Бул жактагы уровень бизде туруштук берди. Давайте эми болсо кийинки валютный парага өтөлү, кийинки валютный парадан дагы анализ кылайлы. Үчүнчү сделкамды валютная пара АЕ болот, достор. Бул жерде тренд восходящий болуп атат, бир эле направленияда график үстүгө кетип баратат. Ошондуктан бул жакта мен эки сделка менен бир мүнөткө сатып аламын. Бул жакта бизде тренд восходящий. Көрүп тургандай деле, бизде астыда эки уровеньди коебуз. Линияны койгондо түп түздөн ушул жерге келет экен. Мынакей, бул жактан баштап бул жерге койгондо линияны түп түзүнөн ушул линияга келип такалат экен. Как раз ушул жерден биз сделкабызды продолженияга үстүгө ача беребиз, анткени тренд в целом бул жакта үстүгө кетип баратат. Отлично, достор, төртүнчү сделкабызды дагы плюска жаптык. Балансымды 2 521 000 сомго чейин уже көтөрүп койдук, достор. Болгону төрт сделка менен в ряд плюска жаптык. И байкашыбыз боюнча, достор, мынакей, баардык сделкаларым бүгүн плюска болуп жабылды, достор. Результаттар аябай жакшы болуп атат. И ушул эле сделкаларымды мен өзүмдүн закрытый VIP чатыма жөнөтөмүн, достор. Ушул сигналдар менен сиздер дагы ушундай плюстарды алсаңыздар болот. Кошулуш үчүн, достор, ссылка комментариянын башында болот. Менин Телеграм каналым же болбосо өзүмдүн Телеграмымды калтырып коемун, ошол жактан өтүп кошулсаңыздар болот. Бул группа бесплатно, акча албаймын. Болгону жазыласыздар, регистрация өтөсүздөр и кошулуп, ушул сигналдар менен торговля кылып, акча тапсаңыздар болот. Жана бесплатный 70 видеоролик, обучающийся курсту бекер алсаңыздар дагы болот. Балансты 2,5 миллионго жеткенде мен торговлямды токтотом деп айтканмын башында өзүмө сөз берип. И ошондуктан биз азыр 2,5 миллиондон уже ашып койдук, достор. Но для примера, для технического анализа мен дагы бир сделка ачамын. Кайра эле валютная пара австралиец швейцарский франк OTCтен бир мүнөткө бул жакта эки сделка ачамын. В общем, мен беш сделка ачып атамын да. Беш сделка менен уже получается төрт сделка плюс и мореки азыр бизде бешинчи сделкабыз болуп атат. Давайте байкайбыз, кандай болуп жабылат экендигин. Торговляны үйрөнүп, акча тапкыңыздар келсе, достор, ушул каналыбызга катталыңыздар. Ссылкалардын баардыгы ушул эле YouTube каналдын же болбосо ушул видеороликтин описаниясында болот же комментариянын башында. Ошол жактан өтүп, сурооңуздар болсо жазыңыздар же катталыңыздар. Сиздер менен мен, Нурсултан. Кийинки видеодо көрүшөбүз. Баарыңыздарга ассалам алейкум.